Ассалому алейкум, айылдаштар! Биз азыр Максаттын чоң тайэнесинин үйүнө келдик. Максат бул жака келип, тайэнесинен бата алып кетейин деген экен. Биз келгенде, тилекке каршы, свет өчүп калды. Ошентсе дагы камеранын жарыгын чагып, учурашып, батасын алып кетебиз буюрса. Максатты Индияга алып кетип атат, ошого сизден бата алайын деп келиптир оростор. Оомийин. Ас бериңе бас берсин. Узун өмүр жаш берсин. Өмүрүңөргө, рызкыңарга, бала чакаңарга, небере чөбөрөңөргө, кошуна колуңарга, эмдиги ушу малга чейин неберелүү чөбөрөлүү болуп, тилеген тилегиңерге жеткиз. Индияга кетип атырмын. Мени мал эбет. Э? Мени мал эбет. Барасың? Барам. Машина барбы? Бар. Өмүрүң берсин. Кудай шыпа берсин. Эмне тилеп турсаң, Алла берсин, Кудайым. Ассалому алейкум, айылдаштар! Амансыздарбы? Баарыңыздарга Алланын саламы болсун. Бүгүн буюрса көптөн күткөн күн келди. Баардыгыбыздын тилеген тилегибиз, ойлорубуз, ушул күнгө чейинки кыжалат болуп жүргөн баардык максатыбыз ишке аша турган күн болду. Максат инибиздин сбору жабылды, биз ошого жетиштик буюрса. Анан бул жерде чоң тайэнеси бар экен, ушул кишини зыярат кылып келдик эле. Индияга кетерден алдын улуу кишинин батасын алайлы деп. Бата менен эли көп берет дейт. Ушул инибиз чоң тайэнесинин батасын алып, аман эсен барып келсин. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кыргыз элим, урук туугандар, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиргим келет. Кудай кааласа, мынакей Максат сбору жабылды. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун, терең ыраазычылык билдирем. Сүйүнүп отурабыз. Эми мен дагы эмне дейт элем, ушу жакшы болуп келсе буюрса, Жараткандын жардамы менен, Кудай кааласа, жакшы болуп келсе, силердин катарыңарга кошулуп, жаш кадрлардан болуп, силердин жолуңарды жолдогон жаштардан болсун. Эч качан энени бала менен сынабасын Аллахымчы. Эми бул деле Аллахтын сыноосу болду окшойт. Сабыр кылдык, мына сабырдын түбү сары алтын экен. Мына элдин жардамы менен ушул сборлорду жаап отурабыз. Баарыңыздарга өтө өтө сүйүнүп, ыраазычылык билдирип отурам. Кудай кааласа, ушу Максаттын жакшылыгына келип, жакшылыктарында отуруп, жакшылыктардын көзү болуп, жакшылыктардын чайын ичип кеткенге Алла Таала насип кылсын. Дагы бир жолу баарыңарга терең ыраазычылык билдирем. Рахмат баарыңарга. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кызыл жарлыктар, туугандар, достор, баарыңарга рахмат. Ушу Максат баламдын сбору жабылды. Баарыңардан Алла ыраазы болсун. Иштеп аткан комиссия мүчөлөрүнө дагы ыраазычылык билдирем. Баарыңардан Алла ыраазы болсун. Эртең ушул баламдын договору келген Индиядан. Анан биз ушу комиссия мүчөлөрү көрүп чыгып, бизди өздөрү алып барышып, Бишкекке чейин узатышып, анан келишет. Кудай кааласа, балам ошол жактан шыпа табып келсин. Баарыңар дуба кылып тургула. Баарыңардан Алла ыраазы болсун.